Кыргызстанда шайлоочулардын активдүүлүгү байкалууда. Чет өлкөдө уюштурулган шайлоо түйүндөрүндө көбүрөөк ачылып иштеп жатат. Алдыда мына ушул жана башка жаңылыктар менен тааныша аласыздар. Түз эфирде мен Айтина Досумбетова. Президенттик шайлоонун жүрүшүндө азырынча мыйзам бузуулар каттала элек. Айрым тилкелерде электр энергиясы үзгүлтүккө учурап, кайра калыбына келтирилген. Учурда шайлоо тилкелеринде 5560 техника иштеп жатат. Бүгүн коомдук тартипти сактоого жалпысынан 9483 милиция кызматкери, 12000ден ашык элдик кошун өлкөдөгү өкүлдөрү тартылган. Бул сааттарга алынган маалыматтарга караганда өлкөдө шайлоонун жүрүшү тынч өтүп жатат жана эч кандай мыйзам бузуу катталган эмес. Ал эми Казакстан, Тажикстан, Орусиянын бир катар облустарында жана Корея, Японияда кыргыз жарандары үчүн шайлоо тилкелери ачылып, ушул убакытка чейин 329 адам добуш берген. Өлкө аймагындагы 4 шайлоо участкасындагы автоматтык урна стационардык урналарга алмаштырылды. БШК биринчи шайлоо участкасында дагы автоматтык урнаны стационардыкка алмаштыруу каралып жатканын кошумчалады. Шайлдабекова түзүлгөн кырдаал боюнча мындайча түшүндүрмө берген. Эки талапкер шайлоодон четтетилгендиктен бюллетендерде жазылган аттары кол менен чийилген. Бирок алардын айрымдары туура эмес чийилгендиктен автоматтык урналар саналган эмес. Ошондуктан алар ачык урналарга алмаштырылды. Бул шайлоонун жыйынтыгына эч кандай терс таасирин тийгизбейт, деди ал. Учурда өлкө боюнча 2375 шайлоо участкалары ачылды. Анын 234-ү Бишкекте, 37-си чет жакта жайгашкан. БШКга 10дон ашык кайрылуу келип түштү. Алардын 2 коомдук кабыл алуу аркылуу, 4 WhatsApp'тан, 5 кайрылуу укук коргоо органдарына болгон. Кайрылгандардын баары техникалык мүчүлүштүктөргө байланыштуу келген. Азыркы тапта республика боюнча коомдук саясий абал туруктуу. Азыркы тапта Кыргызстандын бардык аймактарында шайлоочулар добуш берип жатышат. БШК мыйзам бузуулар боюнча маалыматтар үчүн кыска номер уюштурду. Эгер шайлоочу мыйзам бузууларга тушукса, төмөнкү даректерге билдирсе болот. Саат 12-деги маалымат боюнча Таласта 30 000 шайлоочу добуш берди. Бул шайлоочулардын 23%. Бүгүн Кыргызстанда президенттик шайлоо өтүп жатат. 11 талапкер ат салышууда. Добушканалар саат 8-де ачылган. Саат 10-го карата республика боюнча шайлоочулардын 7,5% добуш берген. Ыстык Көл облусунда саат 12-ге алынган жыйынтык боюнча 45 719 шайлоочу добуш берди. Өкмөттүн облустагы өкүлчүлүгүнөн кабарлашкандай, пайыздык көрсөткүч 17,6% түзүүдө. Облус боюнча жалпы шайлоочулардын саны 265 674 адам. Шайлоочуларды 238 участок тейлеп жатат. Расмий маалыматтар боюнча бүгүнкү президенттик шайлоодо 3,025,768 кыргызстандык добуш берет. Анын 2,908,453-ү Кыргызстанда болсо, 18,580-и чет жерде. Өлкө боюнча канча шайлоочу добуш бергени тууралуу БШК акыркы маалыматты жарыялады. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын кеңешчиси Гулия Алманбетованын билдиргендей, Кыргызстанда шайлоочулар активдүүлүгүн көрсөтүүдө. Өлкөдөгү шайлоонун жүрүшү тууралуу биз ушул сааттарга алынган маалыматтар боюнча кабарчыбыз Гүлзара Бакаева менен байланышабыз. Ал азыр түз байланышта Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын кеңешчиси Гулия Алманбетова менен турат. Анда сөзү кесиптешим Гүлзара Бакаевага узатам. Рахмат кесиптеш, биз Борбордук шайлоо комиссиясы менен биргеликте өлкө аймагындагы шайлоонун жүрүшүнө көз салып жатабыз. Менин жанымда Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын кеңешчиси Гулия Алманбетова турат. Гулия эже, саламатсызбы? Учурда өлкө аймагындагы шайлоонун жүрүшү боюнча кененирээк айтып берсеңиз. Негизи темпи жакшы, жүрүшү негизи эле жакшы маанай түздүп, биздин аба ырайы жакшынакай маанай түзүп атат, жылуу болуп атат. Жаан-чачын болсо мындай маанай башкача болот керек деп ойлоп атабыз. Бирок негизи эле биздин шайлоочулар активдүү катышып атат. Жарандар жакшынакай бул шайлоо участоктарына келишип, эртең менен саат 8-де бардык участкалардын баары ачылып, жакшынакай жүрүш болуп өтүп атат азыр шайлоо. Гулия, айтсаңыз, ушул сааттарга чейин өлкө аймагында канча жаран добушун берип бүттү?
добуш берүү жүрүшү азыркы учурда 23,75% болду. Гүл эже, айтсаңыз, ушул чет мамлекеттерде жалпысынан 37 шайлоо тилкеси ачылды да, эми ушул саатырга чейин шайлоочулардын саны канчага жетти, анан көрсөткүч кайсыл шаарларда көбүрөөк болуп атат? Чет өлкөдө азыркы убакта биздин шайлоочулардын добуш берүү жүрүшү боюнча бизде 3,81% болду. Бул кайсыл аймактарда көбүрөөк шайлоочулардын келүүсү күтүлүп атат да? Азыркы я не могу сказать. У меня нету этих данных. Япониядабы, Казакстандабы, Түркиядабы? Негизги биздин көп шайлоочулардын саны негизги Орусия Федерациясында, экинчи өлкөдө бул Казакстанда. Гүл эже, ушул саатырга чейин мыйзам бузуулары катталдыбы? Катталса кандай чаралар көрүлүп жатат? Борбордук шайлоо комиссия тарабынан бүгүнкү күнгө атайын контролдук координациялык топ түзүлгөн. Ошол топ түзүлүп, атайын ыкчам номерлер берилген. Алар эртеңинен саат 8ден баштап бир топ бузуу жөнүндө маалыматты алып атат, ошону анализдеп атышат. Бирок көбүнчөсүндө тастыкталбай атат. Анткени баягы тигиндей бузулуп атат, мындай бузулуп атат деп кыйкырып эле, бирок негизи биз баарын каттап атабыз. Боло турган бузууларды чечкенге аракет кылып атабыз. Ошонун ичинен кандай бузуулар болуп атат? Мисалы үчүн, кээ бирде өзүнүн баягы тизмесине таппай калып атат, аны да бузуу деп бирөө эсептеп атат. Ошого да карабастан ар бир ошол бузуу боюнча түшкөн маалыматты ошол атайын түзүлгөн координациялык группа тобу абдан жакшынакай кылып анализдеп атышат. Андан кийин ошол анализдеп ар бир бузуу жөнүндө өзүнүн маалыматын, өзүнүн иши менен, өзүнүн жолу менен мамиле жасап ишти алып барып атышат. Ошол бир айтып кете турган нерсе, бизде 15 октябрда бүгүн Бишкектен 2 номерларга чалсаңыздар болот: 66 02 40, 62 01 41. Андан кийин 1255 бул негизги өлкө боюнча кыскача ыкчам номер. Анан Ош шаарында дагы ачылды коомдук кабылдама 3222 бул Ош шаарынын коду. Андан кийин 55550. Андан сырткары мобилдик телефондор иштеп атат: 0552 60 41 79, 0772 60 41 79. Андан сырткары дагы бир WhatsApp'ыбыз бар. Өзүнчө канал, атайын бузууларды ошол WhatsApp'ка жиберсеңиздер болот. 0550 11 98 52. Анан дароо мындай иш-чара ушундай жоопкерчиликке тартылып атат деп айткандан биз алыспыз. Анткени ар бир фактыны, ар бир бузууну биздин атайын органдар менен изилдеп, чараларды көргөнгө даярдыктын баарын көрүп атабыз. Өлкө боюнча кайсыл облустарда көрсөткүч көбүрөөк болуп атат да? Эми абдан активдүү катышкан бул Ош шаарынын тургундары болуп атат. Ош шаарынын шайлоочулары, алардын пайызы 31,43% болду, эң көп. Эң аз дегенде Жалал Абад областы, бул 21,23% болду. Андан кийин теңдешип келатат. Бул Талас областы 28,89%, Нарын областы 26,53%, Бишкек шаары 26,92%, Ысык-Көл областы 24,77%, Баткен областы 23,66%, Чүй областы 22,02% болду. Алдыда Ош шаары келатат. Рахмат Гүл эже, ишиңизге ийгилик. Бизге алынган маалымат ушул болду. Азырынча кесиптеш, сөз сизде. Рахмат Гүлзара, берүүбүздү башка жаңылыктар менен улантабыз. Ош шаарындагы номер 5378 шайлоо тилкесинде операторлор бюллетенди текшерип көргөн соң гана урнага таштатып жатышат. Бул тууралуу ынтымакка акыйкатчынын орун басары Гүлнара Жамгырчиева билдирди. Операторлор шайлоочунун бюллетенин ачып көрүп, анан урнага салып жатышат. Байкап калып сураганыбызда добуш берүүчү бюллетенди салышын билбей жаткандыктан көрсөтүп берип жатабыз деп түшүндүрүштү. Биздин сурообуздан кийин операторлордун мындай аракети токтоду. Шайлоочулар өздөрү эле добуш берип жатышты, деди Жамгырчиева. Ал кошумчалаганда акыйкатчы институтунун өкүлдөрү дагы бир нече участкаларга барып көрүшкөн, бирок бюллетендерди көзөмөлгө алуу боюнча башка фактыларга күбө болушкан эмес.
Шайлоо тууралуу дагы башка жаңылыктарды ынтымак чекиткейжи сайтынан окусаңыздар болот. Өлкөнүн бардык аймактарындагы шайлоо процесси тууралуу маалыматтар жана оперативдүү видеолор ошол жака жайгаштырылат. Кайрадан эфир аркылуу жакшы жаңылыктар менен жолугушалы, амандыкта туруңуздар.